Нөшөрлөп жамгыр төктү, кышкы суук күндөр өттү. Кудайым насип кылды кайрадан жазгы көрктү. «Айымдар — жаңы өмүрдү жаратуучулар» аталышындагы китеп жарыкка чыкты. Аталган китепте Нарын облусунун өсүп өнүгүшүнө ак эмгегин арнап, уул кыздарын татыктуу тарбиялап, тууруна кондурган, ар кайсы кесипте үзүрлүү эмгектенип келаткан айымдардын коомдогу жана үй бүлөдөгү өрнөктүү өмүр жолу камтылган. Китепте эмгектеги каармандыгы үчүн медали менен сыйланган, эл агартуунун отличниги, эмгек ардагери, Кочкор районунун ардактуу атуулу, Кыргыз Республикасынын Президентинин Ардак грамотасынын ээси, баатыр эне Мария Осмонбекова дагы бар. Апа алты уул, беш кыздын энеси. Эмгек жолун 1967-жылы мугалим болуп иштөө менен баштаган. 1993-жылдан бери ардактуу эс алууда. 11 баламдын эң улуусу быйыл 63кө чыкты. Анан ошо балдарымдын баары өзүнчө жогорку билимдүү, баары жакшы, иштеген иштери да жакшы, алтындарым. Өзүм болсо көп балалуу болуп, турмушка чыккандан кийин 9 жылдан кийин анан иштеп калдым. Мугалим болуп мен 25 жыл иштедим. Ошо кеч иштеп калсам дагы 25 жыл иштедим. Жакшы эмгегимди баалап, эл сыйлыктарын берди. Китептин редактору Бурулсун Дыйканбаева 47 жылдан бери «Теңир Тоо» гезитинин кабарчысы болуп иштеп келет. Чыгармачылык жолунда «Калыйбөөнүн касиети», «Эр төрөгөн эл өлбөйт», «Энелер — жашоо тиреги, турмуш туткасы», «Аял заты — үйдүн куту, коомдун күчү», «Эдельвейс» комсомолдук жаштар бригадасынын 40 жылдыгына карата «Ак мөңгүнүн алдынан атып чыккан эдельвейс», «Өрнөктүү өмүр издери» аттуу китептердин автору. Баардык тармактарда иштешкен 108 айым киргизилди. Биздин максат, ошол бул китепти чыгаруудагы максат, ушу айымдардын коомдогу жана үй бүлөдөгү активдүүлүгүн көтөрүү. Аялдар бир кезде, бир совет учурунда «Аялдар — коомдо зор күч» деген бир жалындуу чакырык бар эле. Эгемендүүлүктүн 31-жылында жашап жатабыз. Ошол кезде дагы аялдар ошол коомдо зор күч экенин даңазалап, турмуштун баардык төмөндөгөн түйшүгүн өзүнүн мойнуна алып, ошо өлкөбүздүн өсүп өнүгүшүнө өзүнүн татыктуу өрнөгүн, эмгегин арнап келе жатат деген идеяны берели деген максатта жарык көрдү бул китеп. 108 айым кирген китеп 200 нуска менен чыгарылган. Эгерде суроо талап болсо, чыгаруу мүмкүнчүлүгү каралган. Айтымында, демөөрчүсү жок чыгарылган китептин чыгарылышын колдоого алган 108 айымдын уул кыздары. Эримиң төгүп турса көз нурундан, мен неге байкабадым, ай, байкабадым? Эримиң төгүп турса көз нурундан, мен неге байкабадым, ай, байкабадым?